Salam, kandaysınlar. Biz Turcia'da es alıp jatabız. Bugün azır boşpuz. Keçke plajdabız. Sonun kızlar biyakta denize tüştüşöt. Biz biyakta jatabız. Tattıgül Kalmatova, Zolotoy direktör. Kança zvanya jaap çıktın? Salam dostlar. Kandaysınlar. Bugün 22-ci oktyabr. Oktyabr 2021-ci yıl. Biz Turcia'da, Antalya'dabız. Мен сахнага кече мурунку күнү чыктык. Золотой директорду куттуктаганда 3 звания. Бул жерде 1,5 жылдык, 2 жылдык отчётту бергенде, ошол 1,5 жылдын ичинде мен 3 звания жаапмын. Мен аны күткөн эмесмин, мен просто золотой директор деп чакырат деген эмеде отургам. 3 звания дегенде андан да сонун ашын алдым да. Мен 18 октябрь күнү биз Кыргызстандан бияка учуп келдик да. 2018 жылы 18 октябрда мен фабрикке катталганмын да. Ровно 3 жыл дегенде, мен эмеге түштүм да, Анталияга кондук да. Мага ушул жер өтө кызыктуу болот да. Мындан 3 жыл мурун 18 октябрда мен качып жүргөм да. Кайынсыңды мен качып жүргөм да. Уф, качан кырса фабрикте айтат. Аны мен кантип сатмак элем? Мен колуман келбейт да бул нерсе деп кача берчү элем да. Бирок ошо али кайынсыным дайыма айтам, кайынсынымдын көңүлүн оорутпайын деп. Мамиле назик болот, билесиңер, жеңге менен кайынсынын ортосунда мамиле назик болот, анан ошонун көңүлүн оорутпайын деп жазса жазып коем, бирок эчтеке албайм деп ичимен ошентип туруп жазылып койгонмун дагы. Анан карасам мындай адам кала турган эле нерсе экен да. Анан наставниктерди уктум. Наставниктерди угуп, биринин атынан бирин эмне кыл десе кылып, көр десе көрүп, адам чакыр десе чакырып отуруп, мындай көзүм жетип 3 жылдын ичинде сонун нерселерди өзгөртүп койдум да. 3 жылдын ичинде 3 статус жаап койдуң, а? Күйөөң менен? 4, 3. Директор, старший директор, серебро, золото. 4 статус. Ал директор мурунку жылга кирип, мурунку эсепке кирген жана айтылбады. Старший директор бардыгына чегинде, бардыгын значокторун берди, значоктор бүт белый золото. Баягы көздөрү бриллиант экен, бүт баягы мындай пробалар өтө сонун да мындай. Ал жөнүндө да видео тартайын деп отурмун. Жолдошу менен эс алып жүрөсүң. Эс алуу кандай болуп атат мына? Компаниянын эс алуусуна биринчи жолу келдиң да? Компаниянын эс алуусуна биринчи жолу келдим. Бул саякат өзү былтыркы болчу. Пандемия болуп кетип, быйылга жылып калды. Биз өзүбүздүн эсебизден наставник алып берген, Дубайга барып келгенбиз. Дубайда деле өтө сонун эс алганбыз, бирок бардыгын баягы наставник алып бергенге, өзү сатып алганга Дубайда бар жогун көрүп келдик, бирок мно мындай уровенде болгон эмес да отелчи. Бул жерде азыр 5 жылдыздуу отелде жатабыз. Мындай эле сөз, биздин холодильнигибизде иче турган суубуз түгөп калса кайрылап келип толтуруп кетет. Күндө кирип шишептерибизди алмаштырып атат, күндө кирип уборка кылып атат, күндө чачыктар алмашып атат. Тамактарды айтпай эле коеюн да. Тамактарды көрүп атасыздар, кимдин статусуна киргиле көрүп атасыздар. Өтө сонун да тамакты, даже мындай кудайга шүгүр, кудайга шүгүр, уже биз мындай эле болуп калдык да. Кичине нерсе менен жебей эле башына келгенде жеп аттык. Шириндиктин 20 ашык түрү, а ооба, суусундуктун да 20 ашык түрү. Салатты айтпагыла, кааласаң фаст фуд, кааласаң суюк тамак, кааласаң балык, куриный, баардыгы бар экен. Кудайга шүгүр, ооба. Биз мына 3 жыл мурун ишенбегенбиз да. Мындай азыр мени шылдыктап, өзүмдүн тааныштарым эле да убагында сенин колуңан келбейт, сага ошогондордун колунан келбейт, таттыгүл эме эле фаберлик күлсүн сен дегендер бар. Ошолорго чогуу салам айтып атам мен. Турциядан салам деп. Мен Турцияны уттум мен деп ушу 2 жыл мурун эле мактана баштаганбыз да, келгишибизди билип Турцияны уттум десем, ошо түрктөргө барып тийип ал дегендер болгон да магачы. Мен түрктөргө келип тийген жокмун, даже жолдошум менен келип эс алып, даже ошол түрктөр бизге кызмат кылып атат азыр. Ооба, ооба, ханышада эс алып атабыз. Ооба, эң сонун. И Португалияга дагы барасың, а? Буюрса жазда Португалияга барам. Мактана алам, мактантат дей берсин, мактана алам. Себеби мен иштедим, себеби мен аракет кылдым. 3 жылдын ичинен Жалабат шаарынан, Жалабаттын эң сонун районунан 3 комнаталуу квартира алдык. Класс. Эсебинен машина алдыңар? Жолдошум Тико минет эле. Жолдошумдун машинасы Тико болчу. Ал Тикону сатып, биз
Toyota. Эми Toyota Corolla'nın жаңы үлгүсүн алмаштырдым. Менин телефонум 5000 сомдук телефон эле 55 000 сомдук телефонго алмаштырдык. Мен вообще мына абырчалкадан башка алтыным жок эле. Сонун картерди комплект алдым. 3 жылдын ичинде өтө сонун результат. Балдарым частный мектепке барат, частный садикке барат. Мен даже мамлекеттик садикке бере албайт болчум. Декретте отургандар баарыңар билесиңер. Мен ачык эле айтам. Мен нөлдөн баштап келдим. Керкилер, мен итак деле бай болчум, мен итак деле мындай болчум. Жок, мен өзүбүздү өзүбүз жасап келатабыз да. Бул да буйрса Аллахымдын буйругу, фаберлик себепчи да. Эң сонун. Анан мындай да болот да дагы. Көйлөсүн берейинби? Фаберликте адам жок дешет да. Адам жок, адам жок. Адам ооба бар катталып көрдү. Бирок баардык иштеп кете албай атат. Бул жерде баягындай да сурулуп аракет кылган адам иштеп кетет да. Анан кийин фаберликке катталгандын баардыгы эле директор болуп турсага, директор болуп аяка бара албайт. Бул жерде дагы аракет кылган адамдыкы катталат. 3 жылда 3 айдан өчүп кетет. Эгер товар алып койсо 6 ай 1 жылда өчөт. Өчкөн адам менен кайта иштей берсеңер, ал адам ойгонот. Мен деле 2017 жылы жазда келгенмин фаберликке. Мен да ошо продукция алганмын. Кайра мен мага эч ким түшүндүргөн эмес. Кеткенмин, өчүп кетип туруп, кайра 2018 жылы октябрда кайсын зордоп отуруп жазган. Мен экинчи жолу келгенде иштеп кеттим. Мага окшогондор толтура, катаңар да жазылып туруп, өчүп алып жүрөт, өчкөнүн билбей элечи. Даже жазылып туруп маркетинг планды билбейт. Ал адамдар өчүп кетсе, өчүп кеткен адамды кайрадан жазып иштегенге силерде толук мүмкүнчүлүк бар. Мына Турция ачылып атат, АКШ ачылды, Европа базар болуш экенин көрүп атасыз го, сахнага азыр чыгып атышат. Тилди үйрөнөлү, англис тилин үйрөнөлү, түрк тилин үйрөнөлү, орус тилин үйрөнөлү. Өтө рынок бош дүйнөдө. Келечек алдыда. Келечек алдыда. 6 миллион эле Кыргызстандын 6 миллион калкы менен канчалаган кыз келиндер өзүнүн жашоосун өзгөртөт. Ооба. А биз Туркия ноябрдан баштап старт алат. Туркия бизден канча эсе чоң, аны айта албайм мен, канча эсе чоңдугунчу. Ал менен биз вообще болуп кетсек болот да. Эң сонун Таттыгүл ошол мезгилде 3 жыл иштегениңдин, иштеген эмгегиңдин үзүрүн көрүп атасың да, мындайча айтканда. Ана табо стоило дейт го. Ушунча иштегеним мына ушул азыркы саякатым жүрүп кетти депчи. Мына эле илгеркилер дагы сөздөрдү бекерден айтпайт да, баягы кулдай иштеп кандай эс ал дегенчи. Кече ошол сөз оюма келип атпайбы? Эмне жакта бассейндердин наставнигиңер көрсөтөт да, бассейндерди көрүп атасыңар. Ушул жерде эле 16 бассейндер туп-тунук жанында кушеткалар вообще ошол жерден деп пальмалардын учун тиктеп жатканда ой келди да. Кандай кулдай иштеп кандай эс ал деген ушул турбайбы дедим да менчи. Точно. Эми кулдай деген кандай? Жер казбайсың. Шылдың да ошого чыда, жок, койчу, сен эле калдың деген сөзү, же болбосо сен болуп кет, сен байып кет деген сөзү, же келип эле консультанттарын келип алып ам, балым күйүп кетти го, анан кийин алдайт экенсиңер го, мындай экенсиңер го деген сөздөргө чыдап коюш керек. Келген адамды туура үйрөтүш керек. Анан эле алдап койгон наставниктер дагы бар. Давай, давай, жаап, чапал. Жок, бул жерде эч ким эч кимди зордобойт. Биз и так деле баш жуабыз, кааласаңыз кааласаңыз тиш жуасыз, ким тишин жуумайт жашап, бир күн жуубасаң эмне болуп кетесиңер? Ошол эле базарды байыткыча, фаберлик деле ошол эле сенада, бирок качество өтө сонун. Ошол өзүңөргө керектүүнү алып, өзүңөр өзүнө керектүүнү ала турган тааныштардын тааныштары тааныштарын тааныш ошол эле команда куруп таштаса болот да. Мен ошол нерсеге коем. Мен чужой адам чакырбайм азыр. Азыр эмес, мурун деле чакырган эмесмин. Менин командама ким келсе ошол менен иштешип, ошонун таанышы менен иштешип, анын таанышы менен иштешип отуруп эле командам өсөт. Өсүп келгенин өстүрөм дагы деле. Өтө сонун мамилелерге толуп кетти дагы буюрса. Эмки жыл бир жылда эн ровно Кубага жарыялап койгон. Кубага. Мен ниет кылам дайым визуализациям да жакшы иштейт. Буюрса Кубага да барам. Супер. Таттыгүл, айтсам кечеги сахнага чыккандагы сезимдер кандай болду? Прям ошончо киши кол чаап атат, дүркүрөтүп бар экен. Мына Азербайжан, бүт талк бар да, бүт-бүт. Мен за граница чыккан эмесмин, мен мынтип орустарга мамилелерге аралашып жүргөн адам эмесмин да, мен только Кыргызстандын ичинде болгонмун да. Күйөөм да мамлекеттик кызматкер, өзүм деле
көрөм. Ушуну чыккан эмеспиз да. Анан мен азыр бүт эл менен аралашып жүрөм да. Анан более биз сүйлөшүп алганбыз, национальный кийинебиз деп кыргыз көйнөк. Даже кыргыз көйнөктү биз кыргыз болуп туруп Кыргызстанда кийбейбиз да. Ооба. Биз бул жакка сала келгенбиз. Өтө арзан деле болот экен. Базарда 1,5 миң сом эле костюм алып келген. Ошону кийип туруп чыкканда Кыргызстандын желектери, Кыргызстандын эмелери болуп ушундай Кыргызстан деп чакырганда өттө болдук да мындай сөз менен да сыймык. Менин жолдошум өзү сыймыктан ошол күн толкундан уктай албады деле да даже. Мындай кыйкырып Кыргызстан деп молодец деп элдер кол чапса дагы дагы иштегим келет го. Дагы дагы ошол нерсе ал сезимдерди билбейм айтып бере албайм. Болушунча инстаграмыма жүктөп атам. Таптыгүл Калматовду издесеңер деле ошол жакта мен сонун сезимдер ошол жакта болот азыр. Сонун чоң рахмат Таптыгүл. Рахмат сизге дагы. Жакшы эс алыңыз.